Кеч көмөк жардам Коргон Таш 110 35 күйгүзүүгө даяр. Сиздин командаңыз менен күтүп атабыз, бассаңыз, трассалар ишке киргизебиз. Бисмиллахи. Ушул көмөк-жордон, Кудай буюрса, Кытай, Кыргызстан, Өзбек темир жолуна үзгүлтүксүз кызмат кылсын. 3 күндүк иш сапарымда, ушу Нарын областынын иш сапарымда биринчиден, план боюнча ушул темир жол, курулуп аткан темир жолго электр энергиясын берүү үчүн подстанциялардын курулушу менен таанышып, ошолорду мындайча айтканда, 24-августта ишке бериш керек эле, бүгүнкү күндө биз аны эртерээк бердик, мөөнөтүнөн мурда бердик. Ошолордун ачылышына күбө болуп, бүгүнкү күндө мына кечээ биз эки Ат Башыда, Тогуз Тородо, Казарманда подстанциялар курулганын көрүп күбө болдум. Бүгүн Чет Булак, мына үчүнчү подстанциясы. Кудай буюрса, бул ушул Нарын областынан өтө турган темир жолдун электр энергиясын ушу үч подстанция камсыз кылат. Кнопканы өзүбүздүн ветеран ардагерибиз, өмүр бою ушул энергетикага салым кошкон атабызга берсем деп ойлоп атам да. Кандай дейсиңер ошону? Ошону сиз мына басып бериңиз. Кудай буюрса, мына темир жолдун башатын сиз баштадың дейбиз. Мына басып бериңиз эми ошол. Мына, Кудай буюрса, мына. Бирок эң кыйынчылыгы могу эме болду да, трасса болду да, анын үстүнө кыш айларында тартты коктуга. Өзүңөр элестетип көргүлө, могу опораны мондан ары кантип жеткириш, маселе жок. Азыр эми биздин эмебиз, маселебиз ар бир үйгө жарык бериш керек. Андан тышкары, өзүңөр билесиңер, биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасы боюнча ар бир жерде, ар бир үйгө жарык деген девиз менен иштейбиз биз. Ошону менен Кара Өңкүрдө өзүңөр күбө болдуңар, Кара Өңкүр деген чакан темир жолчулардын айылында 12 үй бүлө 15 жылдан бери керек болсо свети жок жашап келген. Ошолорго электр энергия бердик. Канча жыл болду? 10 жыл болдубу свет көрбөгөнүңөр же? Ооба. Андан Мен келгениме эле 30 жыл болду, 30 жылдан. 50 жылдан. Свет жокпу? Орто жерде жанагы сиз айткан. Бүт үй комнатаңар күйүп атабы? Эми 24 саат, Кудай буюрса, жарык менен колдоносуңар. Мына балдарга жакшы болгон. А балдар каяка барат? Балдар болсо эме, оттукка барат. Оттукка. Ташыйсыңарбы? Иә. Машина ташыйсыңар. Кудай буюрса, мына ушулар үчүн, ушулардын келечеги кең болсун, жарык, мындайча айтканда, элесте болуп, жарык үйдө. Чоң рахмат. Самый главный, силер ыраазы болуңуздар, иншалла. Ыраазыбыз. Рахмат. Эми Чоң рахмат. кирди колго Ыраазы болобуз да, 30 жылдан бери свет жок. Кирди колго жуубайсыз, токочту очокко бышырбайсыз, чайды самоварга кайнатпайсыз, баары. Свет жок кезде свет коюп бердиңиздер, эми сиздерге ыраазы болобуз. Колонналар косулду, монолитный эле да каркас. Эртең бүгүн стяжкасын куябыз да, эртең колонналарын көтөрөбүз и перекрытиясын баштайбыз. Андан тышкары, ушул Нарын областында, Ат Башы районунда жаңы РЭСтин курулушу ал да, ал жерде дагы эски имараттар болгон, ошонун ордуна Ат Башы районунда, Жумгал районунда РЭСтин курулушу жана Нарын шаарындагы Нарын РЭСтин курулушунун таанышып кеттиң. Алар бүгүнкү күндө өзүнүн графиги менен жүрүп атат, жакын арада, Кудай буюрса, ишке беребиз. Эми эмне деп айтсак болот, өзүңөр көрүп атасыңар, урматтуу президентибиздин ушул тапшырмасы менен, президентибиздин ушул жасаган иштерин улантып, өз убагында ар бир министерство, ведомствого тапшырма берилген. Ушу райондун администрациясына чоң ыраазычылык айтып кетким келет жана областтын жетекчисине Алтынбек Калдаровичке чоң ыраазычылык айтып кетким келет, бүт жер маселесин өз убагында чечип бергендиги үчүн. Бул жер маселеси чечилсе, бизге ушул трансформатор койгондо подстанциянын ордун чечип берди, линияларды курулуп атат 110 киловольттук, ошонун ордун чечип берди. Бул чоң, мындайча айтканда, жумуш. Мен ийгилик каалап, ушул Тогуз Торо элине, Кудай буюрса, ушул темир жол курулуп бүтүп калса, ошонун мындайча айтканда пайдасын көрөт деген эле үмүттөмүн.